Бишкектин Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысы Уланбек Алиев камакка алынды. Ал кыйноо колдонгон, өзгөчө ири өлчөмдө пара талап кылган жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп шек саналууда. Алиев менен кошо аталган бөлүмдүн тергөө кызматынын башчысынын мурдагы орун басары Талгат Кубатбеков жана тергөөчүсү Айсулуу Рамазан кызы колго түштү. Алардын баары Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Булар иликтеп жаткан сотко чейинки өндүрүштүн алкагында жергиликтүү келинден көп суммада пара талап кылганы, көп балалуу энени милиция бөлүмүнө чакырып басым жасаганы айтылууда.